Ден соолук, үй бүлөңүздөргө ынтымак, алтындай убактыңыздар бөлүп келгениңиздерге чоң рахмат. Мына ар бир айдын алысында кийинки муун, кийинки жигиттер абдан жакшы ийгиликтерди жаратып атат. Анда санда келип аксакал болуп чыгып калабыз. Мына бисмилла деп, кечээ сентябрь болду, окуу жылын баштап алдык контейнер менен баштайбыз дагы, ангарда бүтөбүз. Мына кечээ бир эжекенин баласын мектепке албай койгон экен, тетигинде контейнер сүзүп таштаптыр. Негизи мен мына Аскар Салымбек байкеге аябай таарындым да, бүтүн эле Кыргызстанга жете турган мектепти Дордойго коюп алыптыр да. Азыр чугундашып отурбай, баардык жерде мектеп болуп калмак. Мына сиздер, мен Нарынды катары айтайын деп атам. Нарында кечээ мынакей контейнерде мектеп ачылды деп эле элдин баары чугундашып эле. Между прочим, бул аябай жакшы. Себеби дегенде, контейнерде окуп атканда баардык коопсуздук жагы ыңгайлашкан, жер титиресе да эч нерсе болбойт, суу каптап кетсе да кошо кете бересиң ичинде. Мугалим терезеден көрсөтүп алып окута берет: «Мына, балдар, суу каптады», – деп. Жаратылыш менен айкалышып окуйбуз да нарындыктар. Сонун да. Мисалы, контейнер жана мисалы беш этаж мектепте окуп атам деп мактанып атасыздар. Беш этаж мектептин ичинде окуп аткан окуучуларга мугалим доскага чыгып, картадан көрсөтөт: «Мына, балдар, Кыргызстандын ичиндеги Сөңкөл мынау жерде», – деп картадан көрсөтүп отурат да. Биз нарындыктар антпейбиз. Ошол Салымбеков агайыбыз эле ошо контейнер, төрт контейнерди Сөңкөлгө алып барып коюп берет. Биз сразу эшикке чыксак, Сөңкөл. Мындай жаратылыш менен айкалышып окуйбуз, билим да оңой болот. Мындай дүйнөлүк методикада жок мындай нерсечи. Ушуну кошулуп, кай жер керек болгон болсо, ошол жерге жеткирип берет. Бизде нарында байлар көп. Андан кийин Аюу корпорациясы Аксайга алып барып берет. Жакында шайлоо башталат, депутаттар Сары Челек десек, Сары Челекке, каалаган жерге алып барып окуй беребиз да. Муну көчмө мектеп деп коет. А эмнеге контейнерге окуп атасыңар деп эле элдин баары ушуну нааразы болот. Биздин мурдагы мектеп өзү те согуш убагынан бери келаткан мектеп өзү, Кеңеш айылындагы. Биз ошол нарындыктар мындай тарыхка аябай көңүл бурабыз да. Ошон үчүн ошол мектеп кандай болсо, ошол бойдон эч жерине тийбестен кийинки урпактарга музей катары өткөрүп берели деп атабыз. Мына ушул жерде биз окуганбыз деп кийин элестете албай калат да, эгерге жаңы мектеп түшүп калса, туурабы? А сразу көрсөтөбүз: «Мына, муну жөлөнүп турган жыгачты 1716-жылы жөлөгөнбүз», – деп, музей сыяктуу. Сонун да. Себеби дегенде, ошону тарых кылып, музей кылып алып калбасак, башыбыздан өтүп калды. Себеби музейди кийин бузуп алып, кайра музей салсак, чоң атаңдын ат тиши долларга көтөрүлүп кетет экен да. Ошон үчүн ошол бойдон калсын деп атабыз да, тийбей, баасы ошол бойдон калып калды. Өзү негизи бул контейнер дүйнөдө мындай бир Кыргызстан бир топ жаңылыктарды киргизип атат. Сырттан келген эмелер, мисалы, туристтер келсе дагы таң калып кетип атышат да. Өзгөчө нарындыктар бир жаңы нерсени баштап атабыз. Бул контейнерден биздин мектебибиз болгондон кийин, кечирип коесуздар, мен бир 20 жыл мурда Тынар экөөбүз дагы сахнага чыгып ойнободук беле. Мен бир туалет маселеси жөнүндө бүгүн айтайын деп атам. Дайте, пожалуйста, фото. Биз эми борончу сахнага чыгып алып, туалет жөнүндө айтып атат, эми башка проблема түгөнүп калдыбы деп айтабыз го. Бирок мен окуп көрсөм, интернетти ачып карап көрсөм, «Дүйнө элдеринин туалети» деген китеп бар экен. Японияда жыл сайын ушул туалеттердин конкурсу жүрүп турат экен, бир туугандар. Кайсы жерде туалет кандай жасалган, экологиясы кандай таза. Япониянын туалетине барсаң, ичинде душу да бар экен, кийимиңди жууп, которуп, ошо жашап алсаң болот экен, квартира экен алардычы. Ичи таза, жыттанып турат экен да. Ушундай сонун болуп. Алар ушундай бир улам улам бири биринен өөрчүгөнгө, келген туристтерге жакты жагдайлар түзүп берели деп аракет кылат экен. Бизге келген туристтердин баары эмне кылат экен? Кетип атканда эли жакшы экен, жаратылышы сонун экен. Бирок бир эле жакпаганы бизге ушул. Туалет маселеси, анан шарты начар экен деп жазып кетет экен да. Ошон үчүн мен дагы патриот катары ойлондум: эмне үчүн биздин туалет деле ошол дүйнөлүк эмеге, китепке кирбейт? Ошон үчүн мен ойлоп калдым, Нарындын эко био туалет деген жаңы туалет ойлоп чыгып атам. Авторский правды албай эле коеюн, себеби дегенде мурда ошол илгери 20 жыл мурда ушул туалет жөнүндө дагы айтып чыгып, анан кийин аны Тынар экөөбүз ойноп чыкпадык беле. Эми мына карап көрүңүздөр, мына биздин туалет ушундай. Биз ушу туалетти көргөндө мен ойлоп калдым да, биздин жана бала кезде ойночу эмес белек, мындай ойночу элек, мындай секирип секирип, анан мындай секирип, мындай секирип ойноп, эмне деп койчу ошо, мак беле. Ошону ата энелерибиз бизге көп ойноткон, себеби келечекти билген экен аталарыбыз. Ошонун пайдасы тийип атат. Себеби ушундай туалетке барып жүрөсүздөр эме, кечирип коесуздар, ичине киргенде ошол тайгаланмас үчүн ошол методика аябай пайдасы тийип атат. Себеби ичине киргенде мындайынан секирип, бияка секирип келип туруп, анан жанагы жерге ушундай секиресиң дагы, кайра артты карашың керек да. Ошон үчүн опа дегенде тайгаланбайсың да. Бул амортизация көнүп калган, көп жылдан берки тренировка бар. Туристтер келсе, тайгаланып кетиши мүмкүн ушундай. Анан мен бир ушундай нерсени көп байкайм, сиздер деле көрүп жүрсөңөр, өзү ошол жерге барып турганда сөзсүз бир эки кирпич болот, ошонун бирөөсү калат, бирөөсү нары жака коюлуп калат да. Себеби нары жактан мина жарылып кетпесин, ошол жерге коюп койсо керек да. Ошон үчүн кечирип коесуздар, ошо отурганда мотоциклде кетип аткандай отурасың да мындай. Эми бир жака кыйшайып каласың да, аркасы бир жака жөлөнүш керек болот капталына, бирок капталына жөлөнө албайсың, себеби дегенде биздин жигиттер капталын этине суулап турушат. Ошон үчүн кармаганга болбойт. Ошол себептен ушундай отурасың дагы, кармагычын кармап отурушуң керек. Кармагычын кармаганыңыз келген еще шыкаалап отурушуң керек, себеби биздикилер любопытный да, келатканда кыйкырбасаң, сөзсүз ачып көрөт да. Эгерде мага окшогон бирөө отурган болсо, Рахман акеге окшогон бирөө келсе, эшикти ачып туруп, сени эшикке алып чыгып, кайра ордуңа алып келип коюп коюшу мүмкүн. Ошон үчүн ушундайынан кармап, мергенчиге окшоп, ушундайынан деп отурушуң керек да. Эми кечирип коесуздар, биз ушинтип отуруп аткандан кийин айымдар деле ошентип отурат да, туурабы? Бирок айымдарга кыйыныраак болуп калып атат да, себеби эки колу менен кармаганда сумкасын оозуна тиштеп алыш керек болуп атат. Башка жактарда, кечирип коесуздар, башка жактын туалетине барсаң, дүйнөлүк туалеттерди компьютерге киргизип, приложение кылып, ошол аркылуу Японияга барасың, Кытайга барасың, телефондо карап, ушул жерде туалет бар экен деп таап алат экенсиң. Бизде башкача, бизде телефондо жок, бизде жыт аркылуу таап аласың. Мисалы, Ошто Кара Суунун туалетин Оштон эле тапсаң болот да, ош жактан. Биздин туалетке киргенден, кечирип коесуздар, 5 мүнөт отурганга, 5 мүнөттөн ашык отурууга болбойт деп жазып коюш керек. Себеби 5 мүнөттөн ашыкчараак отуруп калсаң, жакшы билесиздер, кийимиңе сиңип калат го. Ал үчүн үйгө кирбей, 15 мүнөт эшикти басып туруш керек да. 15 мүнөттө экономдойм десең, 5 мүнөт катуу жүгүрүшүң керек, шамалдап бияка бияка. Ошон үчүн ойлоп калдым, мынакей Таласта былтыр ушундай чоң бир мероприятие болгондо, Таласта 1 495 000 сомго туалет салыптыр дагы, 2 жылдан бери пайдаланылбай турат экен, себеби канализацияга кошуп болуптур. Эртең көчмөндөр оюнунда пайдаланылат окшойт. Ошондой бизде көп мындай сырттан келген туристтер болуп атат, ошолор кыйналып калып атышат, каяка барышты билбейт. Биздин жанагындай туалетке көнгөн эмес, бала кезинде секирип ойноп көргөн эмес. Ошон үчүн Нарындын эко био туалетин ойлоп таап атам мен. Ал эмнеден турат? Ал жанагы кадимки эле мына көчөлөргө артисттер реклама кылганда баннер илип атат го. Ошондой баннерден турат, 2 метр. Баннерден турат дегенимдин себеби, сыртына сүрөт тартылат. Анткени ал жайлоодо болуп калса, сыртына чөптүн сүрөтүн тартып койсо болот, бир капчыгайда болуп калса, таштын сүрөтүн тартып коесуң. 3D вариантында да. Төрт жагынан төрт алюминиевый таякчасы бар. Себеби отурганда башың эле чыгат, калганы таш менен таш, чөп менен чөп, башың эле көрүнөт да. Ичинде чөнтөкчөлөрү болот. Чөнтөкчөлөрдүн ичинде ар түрлүү таштар бар: тоголок таш, сүйрүү таш, жалпак таш. Тушунда инструкциясы жазылып турат, кайсы таш менен кандай пайдаланыш керек экенин жазып коюшубуз керек. Себеби туристтер түшүнбөйт да, кокус урчук таш менен пайдаланып алып, геморройуна зыян келип бара турган болсо, эртең бизге жалоба жазып кетиши мүмкүн. Отурганда оң жагын карап көрсөңүздөр, оң жагында дагы чөптөрдүн сүрөтү менен инструкция дагы жазылып турат. Ал жерде өзгөчө чалкандын сүрөтү чоңураак тартылып турат. Себеби дегенде, туристтер билбей келип, кокус чалканды пайдаланып ала турган болсо, анда уялбай эле кыйкырып, жүгүрүп алса дагы болот. Анткени себеби биз ошол биотуалетти ушундай кылып шартты түзүп койгонбуз: отурганда башың чыгып кала турган болсо, эки ийниңде илгичи бар. Эгер жанагындай экстренный случай болсо, туруп алып жүгүрүп кетсе, туалет кошо кете берет. Жанагындай случайда отурганда бирөө жакындап келе берсе, алыстап алсаң дагы болот. Мына ушундай нарынский био эко туалет дегенди пайдалана турган болсок, биягында да өзүнчө кичинекей күрөкчөсү болот. Ошо күрөкчө менен кайра тазалап, тазалап жаап коюп кете берсеңиздер болот. Мына ошондой боло турган болсо, келген туристтерге ошолорду көрсөтүп, ар бир туристке келгенде кошо мына ошону сатып алса, ал колуна сумка сыяктуу көтөрүп алып жүрө берет дагы, кайсы жерге ылайыкташса, ошол жерге барып коюп алып, андан кийин дальше кете берсе болот. Майрамыңыздар менен!